Имам Аби Юсуф рахималлаху тааланын бир кыссалары бар экен. Имам Аби Юсуф рахималлаху таала, Имам Азамдын шагирттары, ушул кишинен таалим алып жүрөт экен. Бир күн аталары жок экен, энелери менен турган убактыларда энелери айтат экенки Имам Аби Юсуфка: «Балам, эч оокатыбыз жок, сен ушу талабилигиңди токтоткун дагы, мага жардам бергин», — дейт экен. Имам Аби Юсуф айтат экендерки: «Мен окушка бара берейин, эне, окуй берейин», — десе, койбойт экендер. Бир күн саар менен «Нан, нан!» деп Имам Аби Юсуф ыйласалар, энелери бир ыйлаганга Имам Аби Юсуфтун окуп жүргөн китаптарын бурда бурда кылып: «Ма, мынауну жесе, жеп отур, нан жок, сен окуймун дейсиң», — деп, алдыларыга китаптарын майда майда кылып лээнге салып берет экендер. Имам Аби Юсуф ыйлап Имам Азам алдыга көтөрүп келет экен: «Үйүбүздө эч нерсебиз жок, энем айтаттарки, мына ушул китапты майдалап илегенге салып, мына сен шуну жеп отур, китап окубай, сен мына нан таап кел десе болосуң», — деп, энем мен алдыма илегенге китабын майдалап коюп кой деп, ыйлап Имам Азам алдыга көтөрүп барган экендер. Имам Азам рахималлаху алай Имам Аби Юсуфка айтат экендер: «Имам Аби Юсуф, энең илимдин кадырын качан билет? Мейли, о кишиге миза бербе, лекин сабыр кыл. Шу азыркы факырчылыгыңда мына ошо канаат кылып, сабыр кылып, агар илимди интихасыга жеткиче окуй берсең, мына ушу илеген, азыркы китап майдалаган илегениңдин ордуга пашанын тилладан болгон илегенге сенин алдыңа зыяфат келет», — деген экендер. Кийин күндөрдөн күн өтүп, Имам Аби Юсуф казылардын казылары болгон экен. Шунда ошол убакта турган падишанын бир жакшы хужурасы бар экен. Ошол хужурага ошол падиша аялы менен жатат экен, башка эч гап жок экен. Бир күн ошол падиша жатайын деп аялынын алдыга кирсе, көрпөнүн үстүдө бир эркектин мааниси жатат экен. Көрпөнүн үстүдөгү маанини көрүп, падиша шектенип карат экенки: «Бул эркектин мааниси сенин үстүңө каяктан келди?» Аялыга. Аялы: «Мен билбеймин, жаттым», — дейт экен. Көпчүлүк уламалардан сураса, айтат экенки: «Муну Имам Аби Юсуфтан башка адам чече албайт. Имам Аби Юсуф керек буга», — дейт экендер. Имам Аби Юсуфка адам жиберип, Имам Аби Юсуфту падиша алдырат экендер. Ошол хужурага алып кирип, кыймат баалуу төшөк, ошонун үстүгө алып келип туруп айтат экенки: «Мына ушундай биз ыктылапта калдык. Мына шу аял өзү жатат, үстүдө эркектин мааниси жатат. Мен аккаттан шектенип калдым». Имам Аби Юсуф айтат экендерки: «Бул сиздер жөн туруңуздар», — дейт экен. Мына ушул сиздер мен караган жакты караңыздар», — дейт экен. Шунда шыпты карайт экендер, шыпты караса, жарканат турат экен. Шу жарканаттын өзүнүн түшкөн сийдиги менен бугарлашып түшүп, куду эркектин маанисиндей болот экен. Ана шундай кылып жүгүрсө, жарканат түшүп кеткен экен. «Мына ушул өкүм», — дедилер. «Мына ушул жарканаттын мааниси ушу», — деген экен. Ана шунда курсан болгондон падиша дароо өзүнүн кызматкерлерин чакырып, Имам Аби Юсуфту катта бөлмөгө алып кирип, ана ушу бир тилладан табакка зыяфат алып чыккан экендер. Шунда Аби Юсуф өңгүрөп ыйлап жиберген экендер. Эч токтободулар. «Немеге ыйлайсың, ачыгын айткын», — деп ушу паша сураганда, айттыларки: «Мен эң жаштык убагымда мына шуну Имам Азам рахималлаху таала мага айткан эди. Мына бүгүнкү күндө мавжуд болду», — деп ыйлаган экендер. Ана шундайки биз камбагалчылыкта, факырчылыкта илимди агар талап кылып, ошол илимди окуй берсек, Аллах Таала хаммабиздин максатыбызды хасыл кылат экен, хаммабизге ушуну насип кылган болсун. Аллаху акбар. Китабы Тахарати. Бу китапта тахоратты баян кылат экен. فرض الوضوء غسل الوجه من الشعر إلى الأذن وأسفل الذقن ويديه ورجليه مع مرفقيه. Энди тахаратта фарз экен. Гасл жуумаклы важихи бетини. Мина шари чач чыккандан тартып, илери эки кулактын жумшагы менен айландырып жуумаклы фарз экен. Ва закан эгин таги менен айландырып жуумаклы фарз экен. ويديه ورجليه مع مرفقيه. Ва ядайхи эки колун жуумаклык, ва рижилайхи эки бутун жуумаклык, ма мирфикайхи чыканагын кошуп жуумаклык, ва каабайхи ашыгын кошуп жуумаклыган фарз экен. Ушул жерде дагы мындай кичинерээк суроо пайда болот да. Жуудуңузда суу тийбей там гана жер калып кетти. Ошону ошо колдун намы менен эле мынтип койсо болобу же? Ол маска болот. Гасыл деп качан суу акса болот. Ол эгер сиз айткан жанабаттан калган болсо болот. Жанабаттан калган болсо. Суу акпаса эң. Лекин тахаратты акпаса болбойт. ومسح ربع رأسه وكل ما يستر البشرة من اللحية. Башын төрттөн бириге мас кылмаклыган фарз экен. وكل ما يستر البشرة من اللحية. Ар бир нерсеки өзүнүн башанасыны сакалдан ашып кетип, өзүнүн хаддин ашып кетип жапкан болсо, ошолордун үстүнөн мас кылмаклыган фарз экен. Сакалы калың адамдар. Мача жалыш адамдар. Ушундай эми баштын төрттөн бири дедиңиз. Жабылык эле мас тартса кандай болот? Өстүгө келет азыр. Ал келеби? Мисалы үчүн, баягы көп китептерде жазат го, жүзүмдүн астына кетип атсам, башыга суу тийип кетсе, мас эсабыга өтөт болсо, кол менен ошону мындай тартышылык керек деген. Жок, мына чарык болсун, баш болсун, ого ушул суу жетсе эле мас боло берет. Тартышылык шарт эмес. Nasta'in, nasta'in. Молла. Наста. Nasta'in. Наста. Келиңиз. Жок, сиз айта берин. Эмне дедиңиз? Наста. Та, ти, ту, наста. Те забарга та, айын зерге ин. Эй, шону айтпаңы кылың, наста. Наста. Та деп сиз Айынга кетип атасыз. Тени теге сокун айын берип атасыз. Эмнеге берилет экен? Өзүңүздүн айыбыңызды түзөтсөк, кулак сабайсызбы? Жок, саламын. Оңдон болсо. Мына карап туруңуздар. إياك نعبد وإياك نستعين. İyyâkelerden mi ayın kılasız? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Туруш жок, таксыр бу жерде. الحمد Ламды ham qiymildatib, alli qilib, lini qiymildatib atasiz. O sakun qiymildabasin. Al hamdu, ali hamdu emas. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. Barakalla, qarang, qanday shirin o'qiysiz a? Al Imom Mirzo mazhabida turish mana shu. والقي دما رقيقا إن احمر به البزاق. Vol qayyi damma. Vol qayyi qusta. Daman qandı kustu. Şol kustu lekin raqiqan şo qan suyu ekan. In ihmarra. Agar qizarsa, bihi şo chiqqan qon bilan buzoqi tüpürek. Tüpürek şo chiqqan qon bilan qo'shilgandan keyin qizarib ketsa tarat sindiradi. La asfarra bihi. Lekin sarg'arsa tarat sindirmaydi. Tükürüğüңүздү кызартса сындырат. Эмнеге кызартканда билесизки, түпүрөктөн кан көп болсо анан кызартат. Кан калып келет дагы анан кызартат. Шунда тараз сындырат. Агар кам болсо саргартат, ол тараз сындырбайт. وغيره Мына дамман ракикан. Дамман кан, ракикан суюк. Башаты коюк болду, катып калган экен. Ол тараз сындырбайт. Мисалы, мына жериңизге бир ийне тикен кирди. Шу жерге кызарды да, бу колду ушундай неме кылсак, буга ham жукту. Лекин жукпай эле өзү деле чыкты, тамам болду. Аккан жок. Суроо да, суроо. Немеге жукту да, ушундай сынабы сынбайбы? Жок. Мына суроо алыңыздар. Немеде айтат? Masalan, bir mana Shuga yaxshi tushunaman. Mana shu yerda mana iynani solib yugurdi. Iynani solib, iynani o'rnidan suv, qon chiqdi. Qon chiqdi. Lekin oqqan yo'q. Bu taraz sindirmaydi. Жайыз бар да. Qachonki toza yerga qarab oqsa sindiradida. Bu oqqan yo'q endi. Shu oqmay turgan vaqtda bitta paxtaga shunday qildi-da, paxtaga yuqdi. Yo'qdi. Shu paxtani suvga soldi. Najosat emas u. Nimagaki? Bu taraz sindirmaydi-da, sindirmagan yerda najosat emas. Qachonki bu chiqdi, chiqqandan keyin ana bu yoqqa qarab oqsa, ana bu taraz sindiradi. Yuqqan narsa juda kam chiqqan ekanda. Kam. Og'ishi shartmi? Aytdi. Sola ilama yutahhar. Жайыз. Va g'ayrahu in mila al-fam, mala al-fam. G'ayruhu in mala al-fam. Endi yangi qon degan dedi. Qon qusta dedi. Endi qondan boshqa qusta endi. Taom qustu, je ovqatni qustu, je boshqa zardab qustu. Mir'atin deb qo'yib, shularni qustu. Agar og'iz to'lgan bo'lsa taras sindiradi. Sho'lar. Og'iz to'lib qusta sindiradi. Og'iz to'lmasdan qusqani najosat ham emas, taras sindirmaydi. La Shu olqimga kelganda qaytarib yuborsa tara sinmaydi-da. Yo'l aytadi. La La balg'aman aslan. La tarat sindirmaydi, balg'aman aslan. Balg'amni og'iz to'ldirib qusta ham mana balg'am taras sindirmaydi. Nimaga taras sindirmaydi balg'am? Balg'amda najosat yo'q. Balg'am endi qaqiriqda. Qaqiriqda. Boshdan tushsa ham sindirmaydi. Lekin jofdan chiqadi degan qavllar bor-ku, jofdan qarindan chiqsa ham la yatahallalu najosati degan. U najosatni o'ziga olmaydi. Shuning uchun tarat sindirmaydi. Balg'am jilmada o'zi. Luzujatunda tarafdor. Luzujat jilmani aytadi. Juda jilma. Hech najosatni o'ziga olmay, shuning uchun tarat sindirmaydi. Va ma laysa bihadathin laysa binajasin. Va ma laysa bihadathin laysa binajasin. Va ma ham bir narsaki laysa bo'lmasa bihadasin. Chiqqan vaqtda tarat sindirmay turgan narsa o'zi ol najosat ham emas. Masalan, murduvoq, je tupuruk, je ko'zning yashi, je ayollarning suti. Va nawmu muttakin ila ma law uzila lasaqata. Va nawmu muttakin. Va nawmu uxlab qoldi muttakin so'nib. Mana so'nib uxlab qoldi masalan. La uzila lasaqata. Agar mana so'ngan narsangiz olina turgan narsa bo'lsa, olina turgan narsa bo'lsa, shunda jigilib ketadigan chamaga borib uxlasangiz taras sinadi. Mana olinmay turgan, mana olinmaydi masalan mana. Uxlashingiz bilan taras sinaveradi buga. Boshdan bu olinmaydi mazza qilib uxlaysiz. Olina turgan narsa bo'lsa, ehtiyot bo'lib uxlaysiz. Jigilib ketamiz deb. Unda taras sinmaydi. Avtobusning ichi ham shu hukmga kiradi. Ha, u jigilmaydi, u taras sinib qoladi. Avtobusda bemalol uxlab ketamiz. Val ig'ma'u. Val ig'ma'u. Hushsiz bo'lib qoldi tarat oradan. Val jununu. Tarat olgandan jinni bo'lib qoldi. Va qahqahu balig'un fi solatin mutlaqatin. Shu ketgan bilan jindining bir muddati bormi? Vaqt. Shu muddati shulki, shu o'zini bilmay qolib, bir bilmay qolsa bo'ldi. Bir ele bilmay qolsa. Uni andak vaqtda bir sekund bo'lsa ham mayli. Shu bilmay qolsa ham tutalog'i bor odamlar shart tutaloq tutadi. Ba'zisi bir sekundda jaziladi. Bir marta shuni bilmay qoladi. Shunda ketadi. Tarasini. Tarasini. Wal igma wal junun wa qahqatun balig'atun fi salatin mutlaqatin. Va qahqatun qahqa tortib kuldi. Balig'un balag'atga yetgan kishi, ya'ni yosh bola emas, balag'atga yetgan kishi qahqa tarnamanchiga kulib yugurdi. Ol o'qib yotgan namozi rukusi sajdasi bor namoz edi. Shunda tarat sinib qoladi. Namoz ham buziladi, tarat ham sinadi. Ya'ni shunda bilingizlarki, shu qahqa uch xil bo'ladi. Bittasi qahqa tortib kulib, uni o'zi ham uyg'otadi, qo'shilari ham uyg'otadi. Yandagilar. Ha, ikkinchisi zehki deb qo'yadi. Zehki degani o'zi uyg'otadi. Lekin jandagi odam uqmaydi. Uni zehki deb qo'yadi, u taratni sindirib qo'yadi, namoz buzadi. Ha, namoz buzadi. Namoz buzadi. Zehki ham buzadi. Buzadi. Namozni buzadi, tarat sindirib qo'yadi. Va tabassum deb qo'yadi, jilmayib qo'ymoqlik. Taratni ham buzmaydi, namozni ham buzmaydi. Ol jilmayib Jilmayib qo'yishlik. Do'st chiqqan yo'qda. Val mubasharatul fahishatu. Val mubasharatul fahishatu. Mubasharat tuşlaştırmaqlı. Fahishat o'g'ir avratlarini erkak ayol o'zini o'g'ir avratini bir-biriga shunday qilib jalang'och tuşlaştirdi da. Shunda ham tarat sinib qoladi. Tegizdi-da ham. Tegizdi bir-biriga. لا مس المرأة والذكر. Ла таарат сындырбайт. Массу кармаш менен мараты аял. Аял эркектин авратын кармады. Эркек аялдын авратын кармады. Кармамалык халал да олорго. Бу таарат сындырбайт. Өзүнүн аялы өзүнө да, я башкаларды деп жүргөсү болду. Өзүнүн аялы. Да, энди гусулга өтөбүз. لا فرض الغسل غسل فمه وأنفه وكل بدنه. Ha, endi bu faslda A'udhu billahi minash-shaytonir rojim g'usulni bayon qiladi ekan. Ha, g'usul vojib bo'ladi ekan. Nima deb o'qidingiz? Farzul g'usl. G'usuldan farzi shul ekanki, g'asli fammihi o'zini yuvmoqlik va anfihi murdini qattiq tortib yuvmoqlik va kulli badani hamma badanni yuvmoqlik uchta farzi bor ekan. Taqsir endi shunda murdaga qattiq suv olganda og'ziga kirib ketsa qanday bo'ladi? Mayli. Hech qanday emas. Orozada kirib ketsa. Orozada ochilib qoladi tong otgan bo'lsa. Shu murundan tortgan suv qaytib og'ziga tushdi ya, shunda ochilib ketar ekan. Oroza yo'q, tomoqdan ketsa. Tomoqdan ketsa-da, naryoqqa ketgan yo'q. Tomoqdan ketsa. Og'zidan chiqarib tushsa Burundan ham ketadi-da. Taqsir bu yerda bir surov bo'lib qoldi. Kecha men avtobusda o'tirasam bir odam Yorkada drogada. Shu haligi Usuliddin birodar shuni gul degan odam janobatdan ham chiqmaydi ekan, farzandi ham harom bo'ladi ekan. Joyasi qanday? O'zi kitobda shunday yozganda. Usuli niyatchi va Usuliddin degan. Usuliddin birodar ashq emas. O'sha haligi asli dinni bilmasa. Shu yerda 7-8 qism bo'ladi. Onun avvali qaysi? Shul 7 ta narsa Imom Shofiining masalalari shuda. Imom Shofiilar shu gap Imom Shofiiy aytadi. Ve İmam Şafiilerden hani bizde 7 farz imanımız var mı? O kişide çok farz. Amantu billah. Biz amantu billah bilsek şunday mı? Ularda ham shuni bilsak shunday. Tartibda shuni pirot qilib olgan ekan. Shuni pirot qilib olgan. O İmam Şafiilarda cho'l imoni farzi shu. Shu 8. Bizda 7. Ana shu, ana ularda bittasi bilmasa imoni yo'q-da. Kafir bo'ladi-da. Bizda endi bizda haligi amantu billahi. Biz onlardagi amantu billahi. Bizlar mazhab aytyapti kecha shu. Bu ko'rgan. Nima? Mana shu yerdagi tazava chiqildingiz. Onun bir nimada ko'p tojiklar onun sentrga qarab ketaversa bir ayol kishi bir yigitga aytyapti. So'rala masalani. O'zbek ayoli. Men aytdim bu uni domladan bu surat ekan-da, eshitmagan yaxshi masala bo'lmas. İmom Shofiilarda ana shu amantu billahi 7 farz shu, 8 farz bo'ladi. Ular shunaqan. Biz mana amantu billahi aynaqanmiz. Ana ularda shuni kimisi bilmasa kofir-da. O'ziniki Xudo xohlasa mana 3 ta farz desak bo'ldi. Ha, bizniki shu 7 amantu billahi. Uni bilamiz, Xudo xohlasa mana bu nimani ham 7 farz. Mana 40 farz. Usul aytyapti-da. G'usulning niyati sunnatga bizdanda. Bizda sunnat ularga shuni aytyapti-da. Shuni bilmasa janobatdan ham chiqmaydi ekan, bolasi haromdan bo'ladi ekan. Shunday-da. Niyati aniq tasalan g'usalan deb bilmasang g'usul qonun durust emas deydi. O bilmasa ham farzni bajo qildi-ku. Shunday endi dag'i mana g'usulning 3 farzi bor ekan ha. Birinchi og'izni yuvish, ikkinchi murun, uchinchi badan. Badanga mana endi tashqi ko'rinish. Og'iz bilan murun mana ichki ko'rinish. Shular nima sababdan farz? Taqsir. Og'iz bilan murun. Ana Sharh Rivoyat aytadiki, ana shuni ana Sharh Rivoyat aytadiki, mana og'iz bu o'zi yumilgan vaqtda ichki o'kum. Ichki farz, ichki o'kumga o'tadi. Ochilganda tashqi o'kum. Og'izda. Ana shuning uchun bizning mazhab shuni tashqi o'kum qilib olgan. Shuning uchun bizga farz bo'lib qoladi. Karim. Murun ham xuddi shunday. Murun ham xuddi shunday. Ana shu bizga tashqi o'kum bo'lganda g'usulda tashqi o'kum, tahoratda ichki o'kum. Shuning uchun sunnat bo'ldi. Bo'ldi. Damla bitta so'rov borda, misol uchun kevrelda tushib qoladi-da. Mana g'usul qilishlikdan murun tarat olmasdan turib ele, tarat olishlik sunnat. G'usul qilib turib ele, namozga turaversa bo'ladi degan bir so'rovlar bor. Masalan, birov chap suvga tashlab yubordi. Ha? Kanalga bir tashlab yubordi, tashlab yubordi. Murdini o'zini chayqadi masalan. Ha, bu namoz o'qiyversa bo'laveradi. Намазга боло береби? Ошол гусул анан тааратка өтөт, а? А энди ошо канерге таштаганда ошондо адамдар болсочу? Жок, энди аврат көрүнүп калса мүмкүн эмес. Ыштанын кийип алсын да. Ыштанын кийип таштасын. Ол тарк бар болот да. Авраты бекитмели өзү бир фарз да. Таарат алыштык шарт эмес экен да эми. Ол сүннөт да асли. Тарк сүннөттүк менен дұрыс боло берет намаз. Бирөөдүкүнү көрүш баягы харам. Бирөөгө көргөзүшлүк. Бекитишилген фарз. Ва суннатуху ай яғсила ядайхи. Ва суннатуху ана гусулдун сүннөтү ай яғсила ядайхи эки колунан жуат. Ва фарджаху. Ва фарджаху өзүнүн авраттарын жуат. Бул хам сүннөт. Ва юзила najasata. Жуккан najasаттарды аввал кетирет. Бул хам сүннөт. Сумма ятавазза. Сумма ятавазза. Анан кийин таараттагы тааратты алат.